Кимге мынакей бир торпоктун баасында болгон машина кызык болду, туугандар, видеону аягына чейин көрөбүз. Мына, көргүлөчү, 65 000 сом и плюс кеми жок, туугандар. Мотордун иштеши өтө сонун иштеп атат. Мына, мотор грамм май жебейт дейт. Документ, өзүнө тийиштүү документтердин баардыгы тең бар, страховкадан өткөн. 65 000 сом, туугандар, кеми жок. Мотор, коробка прям идеал дейт. Мына, сыртын карагылачы, ички салону обычный эле, как обычный Матиз, бирок Матиз корейский, туугандар, Матиз корейский. Жылы 2005, объему 0,8 экен, туугандар. Газдан бердиң, братан, моторун бир көрөлүчү, түтөйбү, түтөбөйбү. Бере бер, бере бер, бере бер дагы. Болду, мынакей, туугандар, 65 000 сом, шытыр санап кетесиздер, болду, машинанын ээси болуп каласыздар. Кимге ушундай Матиз унаасы, мына, жаңы үйрөнүп аткан балдар болсо, өтө сонун вариант келип калды. Кыскасы, мындайча айтканда, желмаяндын жарым баасына коюлуп атат, туугандар. Зато кышында печкасын иштетесиздер, айдап жүрө бересиздер жылуу жумшак. 0,8 объемдо, жүзүнө 5-4 литр ичет, туугандар. Экранда номерге срочно байланышка чыккыла. Мына, Талас шаары, автосалон Ага Ини болот.